Arıbağız. 5-ci debişi programması. Anım ben Kerim Aydarov Alparam. Biz bugün ulut salamattığı degen temanın tegereğinde kep kılgan turabız. Ulut den soluğu degen men tüşünüğüm boyunca emde. Ulut den soluğu bul adamdın den soluğu. Fizkültürası, tamak aşı, anan den soluğu bekem jaşuo. Demek bul ar bir adamga gerekti oqatte bilem. Adegende men bugünkü konuktorum men tanıştırbalayın, andan kiyin kep tulayım. Menin oñ jağımdan Кемел Ашыралиев, коомдук жана мамлекеттик ишмер. Гүлмира Суранбаева, медицина илимдеринин доктору, профессор. Кеңешбек Алымбеков, техник илимдеринин доктору, профессор. Рыскүл Акимжанова, Байэлим компания ЖЧКсынын башкы директору. Урматтуу коноктор, куш келипсиздер. Мен кээде атасынын көрүшүнтүп сүйлөй берген менен болбойт окшойт. Бу элим деле укпайт экен деп кээде ушул студияны таштап коюп кетип калгым келип жүрөт да. Анан кайра ойлоном да, Американын бир президенти айткан экен да, мен бир сөздү 15 жыл кайталадым элимдин келечеги үчүн, мамлекеттин өнүгүшү үчүн деген экен да. Анан ошол сөздү эстеп алып мен кайра студияга келип kolumdun gelişince bilgen nesemdi, jakşı adamları çoğultu alıp ayta vereyin. Balkim, yüzdün biri cemindin eke uup kalışı mümkün degen maksatta men kayradan studiyaya gelip jürüm de. Hurmattuu konuktor. Men ar daim mamleketke elge gerektüü ушундай аңгеме дүкөн курганга аракет кылам. Улуттун ден соолугу, улуттун идентитүүлүгү, улуттун келечеги, нарктуулугу сыяктуу да. Бүгүн биз улуттун ден соолугу жөнүндө кеп кыргыбыз келип турат. Ден соолук деген бул эмне? Бул керек болсо ден соолук чыңаш үчүн башка өлкөлөрдө күнүгө эртең менен туруп алып физзарядка жасап атышат. Башка өлкөлөрдө күнүгө тамактын кандай жешти, эртең менен түштө кечинде кандай жешти дагы өзүнчө бир программа кылып алып атышат да. Биз бүгүн тойдо күнүгө каалаган тамакты жеп, отравление болуп анан доктурга жатып жүрөбүз. Бүгүн жаш балдар жүрөгү, боору, бөйрөгү ооруп чет өлкөгө акча издеп жүрүшөт. Бүгүн доорунун толтура түрү бар. Аягы ит менен бүткөн эле оорунун бир 100'den ашык түрү бар экен. Келиңиздер, биз бүгүн мамлекетти, министрликти күнөөлөгөндөн эч майнап чыкпашын түшүндүк. 30 жылдан бери эч майнап чыккан жок. Биз элге айтып берөлүчү деген максатта мына сиздерди ар бириңиздер өзүңүздөрдүн кесибиңиздерге ылайыктуу чакырып көрдүм да, аксакал. Сөз сизден баштайм. Эми бул абдан чоң маселе да. Муну биз бүгүн бул жерде бир сааттык менен айтып бүтө албайбыз. Бул өзү ар нерсенин маданияты болот да. Ооба. Маданияттуу өлкөдө ошол жашоонун маданияты болот, тамак ичүүнүн маданияты болот, жумуш иштөөнүн маданияты болот. Сөзсүз түрдө. Бири бирине мамилелештин маданияты болот. Анан эгерде өлкөнүн кандай өлкө экенин биле турган болсоң, ошондогу элдин ден соолугу кандай болсо ошол өлкө сөзсүз бай же кедей экени билинип турат да ошонусу. Туура айтасыз. Анан канчалык адамдардын ден соолугу жакшы болуп, канчалык жана долгожительдер көпкө жашагандар. Отошол болсо, ошолор жүрүштүн маданиятын да билет, тамак ичиштин маданиятын да билет, эс алыштын маданиятын да билет, баарын ушундай болуш керек да. Анан эми аны мен ойлойм. Мисалы, мектептин директору, мен ылдый жагынан баштайынчы. Ооба. Ата тиги жогору жагын критикалап атып, ошондон баштачу болдук дайыма. Ооба. Мектептин директору кандай жүрөт? Кандай сабак берет? Кандай тамактанат? Так, кандай кебетеси кандай? Так. Мына ошол жүрүштүрүшү кандай? Калганы, калганы кандай мамиле? Калганы ошого мындай түзөлүп, ошонун катарына болгусу келет да. Туура айтасыз. Мына мен эгерде директор школу аял боло, эркек боло, курсагы мына мындай болуп туруп, анан давайте, значит, арыктагыла, жөө баскыла, же болбосо жакшы тамактангыла деп айта албайт. Ооба. Вот ошон үчүн жетекчилерден болот. Ооба. Бизде мына мен айтып коеюн, эми мындай түшүнүктүү болуш үчүн Россиянын өлкөсүндө спикерин алгынын, тиги министрлерин алгынын, калгандарын алгынын бир толук кишисин көрбөйсүң. Ооба. Президент баш болду. Президент баш болду. Анткени президент ошондой болуп атат да. Вот ошон үчүн эми өлкө башчысына келсек, ошо өлкө башындагылар дагы
сөзсүз кандайдыр бир элге жүрүштүрүшү боюнча, спортка кылган мамилеси боюнча өзүнүн өзү пример келтириш керек дагы. Баарына мурун элдин ошо ден соолугун кандай кылып оңош керек, вот ушул боюнча аракет жасаш керек да. Канча аракет кылабыз? Мен ойлойм, агай туура айтып баратат. Туура айтты, ушул биздин мамлекеттин өнүгүүсү бул ар бир адамдын ден соолугуна байланышкан. Ошондуктан бул жерде ден соолук дегенде биз биринчи эле ушул медицинаны түшүнөбүз да, врачтарды, ушул ден соолукту врач карайт же саламаттык сактоо министрлиги карайт, ошолор ушул саламаттык калктын саламаттыгына жооп берет депчи. Эми ал албетте туура, ал биринчиден албетте биз биринчи жооп беребиз. Бирок саламаттык сактоо министрлиги же врачтар, медиктер жалгыз болбош керек. Ар бир адам бардык система мындай гармонизация менен мындай чогуу бирдикте иштесе иштешибиз керек да. Бир эле ал врачтардан көз каранды эмес. Эгерде ар бир адам, ар бир биздин Кыргыз Республикасынын гражданин өзүнүн ден соолугуна камкордук көрсө, анда биздин мындай калктын ден соолугу таза болот да, ар бир адам ден соолугуна камкордук көрсө. Мен ошол агайга кошулам албетте. Көп өлкөлөр ал Япония өлкөсүн алсак, Кытай өлкөсү, алар баягы долгожительдер. Эмне үчүн алар баарын баягы кичинекей кезинен баштап окуп үйрөнүп ошол жашоонун мындай таза, то есть жанагы здоровое питание да, рациональный баардык жактан мындай көңүл бурушат да. Бирок адамдын биздин адамдардын эми баягы кыргыз элинин калкыбыздын ден соолугу бул абдан көп фактордон көз каранды, абдан көп фактордон. Анткени врачтар эле эмес да, бир жолу кайталап кетем, баардык система чогуу иштеш керек. Врачтар жөнүндө азыр анан айтабыз агай. Эми бул элдин же болбосо улуттун саламатчылыгы деп атпайбызбы? Бул маселе абдан мындай көйгөй жараткан маселе. Бул кылымдар бою ар бир өлкөдө келаткан маселе. Ошон үчүн бул маселеге биздин өлкөдө көңүл бурулуп жаткансыйт. Ар түрлүү мисалы токтомдор чыгып атат, президенттин жарлыгы чыгып атат. Мисалы былтыр азыркы президентибиз Садыр Жапаров жаңы келгенде биринчи жарлыкты, беш жарлык чыгарган, ошонун бирөө ушу элдин саламатчылыгы жана дене тарбиясы, ошо руханий жактан өнүгүшү ошонун тегерегинде кеткен да. Анан азыр деле мына ошол чыгып атат. Бир программа кабыл алынган 19-жылы. Азык түлүк коопсуздугун камсыз кылуу жана тамактанууну камсыз кылуу деп 19-23-жылдарга чейин деп. Бул программаны иштегенге мен да өзүм кесибим, илимий ишиме байланыштуу катышканмын. Ушул документтер мисалы ушул саламаттыкты, элдин саламаттыгын сактоого багытталган деп эсептеймин. Бирок биздеги көйгөй азыр күчөп атпайбы? Мына ошол эле тамак ашты алалык, ошо туура эмес тамактануу, ашыкча салмакка ээ болуу, мына дене тарбия иштеринен алыстап кетүү, мунун баары менин пикиримче биз 30 жылдан бери жаңы коомго өткөндүгүнө байланыштуу да. Себеби биздин элдин көпчүлүгү мисалы көнүп калган мурунку заманда. Мисалы медицина, врачтар баланы төрөлгөндөн баштап эле ошого камкордук алганын баарыбыз эсибизде да. Мисалы ошол кезде айымдар төрөт үйүндө 9 күндөн жатып сөзсүз түрдө каралган. Ал мамлекеттик саясат болгон. Мамлекеттик саясат болгон. Анан азыр болсо 3-чү күнү же 2-чү күнү чыгарып жиберип атат. Анан ошол кезде жаңы төрөлгөн ымыркайларды кыдырып, мындай педиатрлар кыдырып айыл жери болуп, шаар жери болуп баарын карап турган да. Ошондо саламатчылыкка, ошондой саламаттыкты сактоого биздин эл көнүп калган болуш керек дагы. Азыркы учурга биз көнө албай атабыз. Азыр ар бир адам эгер ооруп калса, эмнеден ооруда ал белгисиз. Ошо дене тарбия иштерине жасабай койдубу, спорт менен алектенбей койдубу, же туура эмес тамактандыбы, же мындай жалкоолукка берилип кыймылы аз болуп калдыбы, ошого жараша азыркы эл өздөрү чурка издеп жүрөт. Анан дүйнөлүк азыр мына эксперттердин мындай жыйынтыгы бар. Биринчи кезекте адамдын ден соолугу
жакшы болуш үчүн бул биринчи кезде жакшы сапаттуу коопсуз тамактан болуш керек. Андан экинчи орунда кыймыл турат. Тамагың жакшы болсо кыймылдагың келет да. Ошонун ичинде спорт дагы бар. Анан үчүнчү жакшы маанай. Мына маанай жагынан дагы биз аксап атабыз. Азыр эли эмне кылып жан сактасак деп элдин көпчүлүгү мына бизде 25% Кыргызстандын эли кедейчиликте жашап атат деп айтып атабыз. 25% адамдар азыр ушу маанай пас, демек ден соолугу дагы төмөн болуп атпайбы? Ооба, байле, сонун сөз айттыңыз. Рыклайм, анан кийин кеп тыңдайбыз дагы. Баятан бери талкууда көз, баягы ден соолук дегенде тамак аш, ушундай кыймыл аракет, медицина деп түшүнгөн мен жоопкерчиликти дагы ар бир адамдын өзүнө коюп атабыз. Ошол ден соолугуңарды өзүңөр чыңдагыла, туура тамак тандап жегиле депчи. Бирок биздин жеп аткан тамактарыбыз туурабы? Же ошол тамактарыбыз тазабы? Бул абдан чоң бир башкача маселе да. Ушул нерсени көп киши аттап кетет. Эрете элек албайбыз. Неге дегенде? Эгерде биз улут жөнүндө сөз кыла турган болсок, улуттун келечеги жөнүндө сөз кыла турган болсок, эң биринчи биз Кыргызстандын жеринин жердин катмарынын сапаты жөнүндө ойлонушубуз керек. Неге дегенде акыркы күндөрү биздин рынокко кирген жер семирткичтер дин эч кандай бир мындай бир текшерилбейт. Сапаты жөнүндө сертификаты, эч нерсеси жок, мындай бир жапайы рынок болуп калды да. Эч нерсе жок. Анан эмне деген гана ГМО-лор, эмне деген гана жанагындай жер семирткичтер келип атат, эмне деген химикат келип атат. Аны биз ооба, биз туура тамактангыбыз келет. Базардан барып помидор алабыз, огурц алабыз, алма алабыз, ошону алып келип жейбиз, бирок алардын таза экенин билбейсиң. Кимдин кепилдиги бар? Ошол эле биздин мээбизге сиңип калган балыкты мындай диетический деп, анан жеңил тамак деп, пайдалуу эт деп сезебиз да, билебиз да. Бирок азыр балыктар кандай тамак азык менен азыктандырылып атат? Кандай күмөлөр келип атат? Ошол эле мисалы биз кээде баягы токтун этин, башка жактан импорт болуп келген токтун этин жегибиз келбейт да, ойлойбуз бул жака күмөлөр кандайдыр бир химикаттардын бардыгы бар дейбиз, бирок ошол эле убакта балыктар дагы ошол токтун этинен калышпаган ички химикаттарга толгон этти жеп атабыз да. Бул жерде мисалы эт боюнча ала турган болсок, нарында өзүнүн буту менен чөптү жеген малдан башка эч бир эт таза болбой калды да. Бирок ошол малга кандай дары дармектер берилип атат, кандай антибиотиктер берилип атат, ошонун бардыгы аябай чоң. Биз көңүлүбүзгө албаган, кээде ушундай темаларды аттап кеткен, анан бир глобализация жөнүндө ушундай бир темаларды неметебиз дагы. Ушул тарап, ушул бул жакты майда кылып каташтап коебуз да, ошого көңүл бурбайбыз да. Анан ден соолук деген бул медицина же ошол өзүнүн ден соолугун айыктыруу же ошону кароо эмес. Бул ден соолук деген эң биринчи сен эмне жесең сен ошолсуң. Сен кандай аба? Ушул жерге мен кошулуп коеюнчу, себеби мен дагы ошо ишиме, илим иштериме баарына ошо байланыштуу болуп атат. Ушул жерде биз биздин мамлекет жетекчилери болобу же болбосо өкмөт деп коеюнчу, өкмөттү атка минерлерди күнөөлөсөк болот. Себеби 2019 жылы 1 январдан баштап мораторий дегенди чыгарып коюшкан, ошо текшеринин баарын токтотуп, жанагы жеке менчик ишкерлер өнүксүн аларга жолтоо кылбайлык деп туруп 3 жылга токтотуп койгон да. Ошондо текшеринин баары токтолуп калган. Себеби жана сиз айтып аткан жер семирткичтерди колдонуу,
жер семишки колдонууну мурун ошо агротехниктер фермерлерде же болсо райондордо карап турчу да. Канча мынанча 1 гектар жерге канча селитра кетиш керек. А селитра бул нитрат натрия. Ал деген организмге канцероген деп аталат. Медик арабызда коллега отур. Анан ошонун баарына мораторий болгондон кийин эч мындай текшерүү байкоо жүргүзүү токтоп калды да. Анан эми ал ошо жеринде тиги малды баккан жерде мал баккан фермер дагы жеке менчик ишкер болуп атат да. Аны да текшергенге болбойт. Ал кайсы ветеринардык препарат менен малын дарылап атат. Эч ким билбей калды. Ушул жерде анан кайра келатканда эми аягына чыкканда ошол жактан чыккан азыктарды адамдардын столуна дүкөндөр аркылуу, ресторандар аркылуу келтирген учурга дагы мораторий тийиштүү болуп калбады. Анан ошонун айынан биздин Кыргызстанда кийинки кезектерде жана уулануулар, оорулар көптөгөн анын көп нерселер эми анын баарын айтып отурса убактыбыз жетпейт. Ошолордун баары көбөйүп кеткенде мына былтыр ноябрда 2021-жылы ошо мораторийди алды. Бирок мындай сиздики окшогон ишканалар үчүн азык түлүк өндүргөн ишканалар үчүн ресторандар үчүн азык түлүк саткан дүкөндөр үчүн гана ошолор үчүн алды. Бирок жакында ким ошо бизнеси текшере турган деп 16 биздин структураны мамлекеттик органдардан 16 киргизди. Бирок ошонун ичинде баары бир санэпидемстанция жок. Эми ага министрлик балким кийлигишет. Ошонун ичинде мамлекеттик стандарт системасы жок. Ветеринардык фитосанитардык контроль деген жок. Бирок башка жанагы техника боюнча, өрт боюнча ошолор барып текшерсе болот деп койду. А бирок баары бир мына уулануу уланып кетиши мүмкүн деп мен ушул кезде ушундай деңгээл менен боло берет. Анткени бизде мындай да акчаны берсең бүттү, нар жагын жолоңдоп коет деп. Бирок эми ошо токтом. Мындай болуп атат да бул маселени эгер тереңирээк карап көрө турган болсок. Мына мен мооруки мектептерде көп болом да окуучулардын. Жана Кеңешбектин төрөлгөндө чыгарып коюп атат дегендей мындай кичинекей кезин төрөлгөндөн тартып эле ден соолугуна кандайдыр бир жол таба болгондой деп атпайбы. Эми мектептеги балдарды мектептин жанында сөзсүз жерде жанагы арзан тиги некачественный колбасаларды ана мынаны эметип койгон кай жанагы тиги кириешкадеорок койгон всякий всячинелер бар да арзан 40 тыйындан аласың 30 тыйындан аласың перерывте чуркап эле жүргөн балдар анда эмне анда анын сапаты жок только жана балдар жей турган чын туз-туура кылып койгон же бирдеме кошуп койгон болду анан эле балдардын баары эле боек соек бүтпөйт анан действительно красота болуп турат да жегенде анан ошондо эле перерывтер балдардын баары чуркап атат да 40 тыйын 30 тыйынга барып эле жеп атат мына балдардын ден соолугу ошол мектептен бузулуп атат вот муну мына мэрия караш керек акимият караш керек элге билим берүү караш керек вот прежде всего директор караш керек да алып барып туруп могуну жапкыла балдарды эмне кылып атасыңар только мындай бир керек нерсени мектептин эле буфетине суу сатып койсо болбойбу анда же натуральный неме сатып койбойбу болбосо вообще ошол магазиндерди бир текшерсе деп ойлойм да мен сапаттуу кылып чыгарыш керек да анан жаап андан тышкары биз только тамакка гана карап атабыз да эгер тамакка карай турган болсок биз кандай кылабыз азыр биз тамактын таттуулугуна гана карайбыз майлуураак калориясына карайбыз да кыргыздар так ал эми пайдалуулук жагын карабайбыз да тамактын биз жеп аткан тамагыбыз таттуу болсо болду дейбиз майлуу болсо болду дейбиз а бирок ден соолукка пайдалуу жагын карабайбыз да эми биз эми айла жок да анан экинчи арзандыгын карайбыз эми жана бул кысым айтып атпайбы жанагы алып келген жана буштун буту дейбиз эмне дейбиз так бул берки биздин натуральный этке караганда арзан болуп атпайбы анан акча жок айласыдан ошондон азыр и ресторандарда дагы жана заказ бергенде ошондон котлет жасачу болуптур ошондон уйма тамак жасачу болуптур так анткени арзан да анан ошентип атып жанагы өлкө жарды болгондон кийин ден соолугуңа да карабай эчтекеге карабай эптеп элди тойгузабыз дегенден болуп атат да жанагы ошондой болгондон кийин бизде ошол массовый жанагы ден соолуктун бузулуп кеткенде ошондой болуп атат вестин жогорулап кеткенде ошондой болуп атат анан ушунун баарын чече турган эмне
Ошонун баарын чече турган мына бүзөйбүз, мына бешөйбүз. Ар бир адам. Кептин баары ошондо болуп атат да. Вот ошон эле вообще любой нерсени ууну дагы ууну. Жана уу коргосун түйү деген болот. Мен бул жайлоодо көп жүргөн адаммын. Муну уу коргосунду керек болсо илгери уу коргосундун түбүн кымыска да кошуп койчу кичинекей. Так. Буну дарыга тари ийчү да. Любой нерсе, мына уксус, уксус уубу? Бирок анча мынча кошсоң андан эчтеке болбойт. Любой нерсенин жана уу тамакты деле кичинекейден болсо, ошол жанагы анын количествосун жараша болуш керек да. Анан биз жанагындай ошол тамакты билип туруп эле, начар экенин билип, пайдасы жок билип туруп эле ошону просто кекитеке чыккыча уруп коюп атпайбыз. Вот мына биздин тамактануу маданиятыбыздын жоктугунда болуп атат да. Айда биз кайра эле жоопкерчиликти адамдардын өзүнө коюп атабыз да. Мен ушул нерседен бир аз чыгууңуздарды суранат элем да. Эч качан адамдардын өзүнө коюбуш керек. Неге дегенде рынокта болгон нерсеге адамдар ошону сатып алганга мажбур. Альтернатива жок. Бул жок. Ал акчадан эмес. Ошол эле контрабанда дарылар бар. Ошол эле сетевой баттар бар. Ошол эле сиз айтып аткан жанагы коммуктордун чекесинде сатылып аткан жанагы шире, кирешки, мирешки. Булардын өзүнүн биздин рынокто болушу бул кылмышпы? Бул өзү ушул товарлардын бардыгы биз анын бардыгын биз өстүрбөйбүз, бирок ошолордун болушу болбош керек болчу. Анын жоопкерчилиги кимде? Анын жоопкерчилиги ошол мамлекет катары өзүнүн рыногун сактап, ошону коргоп кала турган мамлекеттик өзүнчө бир структура, программа, ушундай бир проект, ушундай бир чоң бир стратегия болуш керек болчу да. Анан сизге ан үчүн хорошо, аны токтотуп коюу үчүн ошо альтернативный ошо биз чыгарышыбыз керек да. Чыгара албагандай бул жаман, бул жакшы дей турган. Чыгара албайбыз. Жок, үчүн келип атат да. Жок, жок, аны чыгара алабыз. Биздин рынок эч нерседен неме корголгон эмес да. Ошол эле мисалы 2015-2016 жылдары бизден тоок өндүрүшчүлөр аябай жакшы тоокторду, жумурткаларды өндүрүп бир ушул бизнес аябай өркүндөп келе жаткан. Кандайдыр бир саясий неме болду, багыт болду. Ошонун айынан багы биздин ички рынок корголгон жок, сырттан келди, Кытайдан келди, Россиядан келди, Казакстан келди, биздин өндүрүшчүлөрдү басып таштады. Анан сен туура түшүнсөң, биз тоок өндүрүп, тоок өндүрүшүн кетирип коюңуз. Тооктон эт өндүрүшү жок. Тооктон эт өндүрүшүн сиз давайте кара. Ал үчүн биз зерновой болушубуз керек. Зерновой зона болушубуз керек. Тоокту өздүрүшүн зерно керек. Мен бул жерде тоок жөнүндө сүйлөгөн жок. Мен общий мындай бир импорт жөнүндө сүйлөп атам да. Экинчиден бизде тамак аш чыгарууда ошол эле дыйканчылыкта бизде стандарт деген нерсе жок. Биз өндүрүшчүлөр үчүн стандарт стандартизацияны сиз билесиз. Бирок өндүрүшчүлөр колдонбой атпайбы? Жок, мындай. А эмне үчүн колдонбойсуз деп госстандарттан барса киргизбей атат. Мына кептин бар ошондо. Ушундай да, стандарт бар, мен ошол боюнча иштейм. Логический чынжырча жок. Бул ошол эле жанагы кафе ресторандарда контроль жок, стандарт. Ошол кафе ресторандардыга дагы стандарт жок. Ошол эле дыйканчылыкта, ошол фермер чиликте бардык нерседе бизде неме стандарт деген бүт бардыгы жакшы разработка кылып жакшы жазылып ошол китеп бойдон турат. Рыскулай, сиз айыл чара продукциясын өндүрөсүзбү? Ооба. Ошол айыл чара продукциясын өндүргөндө сиз жана ГМО кылып эптеп алдап сатасызбы же таза чыгарасызбы? Мен өзүмүн мисалым боюнча айта турган болсом, биздин продукция жалаң гана экспортко кетет. Бирок ошол эле точно биздикиндей чыгарылган продукциялар биздин глобустан алып эле жүрөбүз го сиздин. Ошол эле продукциялар сырттан келет. Арзаныраак келет. Эмне үчүн биздин продукция экспортко кетет дагы? Ошол эле продукция кайтара сырттан келип атат. Неге дегенде биздики таза, жанагындай табигый, таза да, коопсуз. А ошол нерсени башка жактагылар сыртка айдап атасыз. Кыргыз өзү элге бербей кыргыздарга. Аны ошол жактагылар баалап атат да. А биздикилер мисалы
Ушундай коммерческий нерселерди кеде айтканга туура келет, бирок ал жактан келген биздин рынок незащищённый деп атпаймынбы? Ал жактагы арзан, ичине бүт дармектер, напичканы, күмөлөр, напичканы арзан продукцияны алып келет дагы биздикинен арзан сатат. Кызым, бул жерди ким үчүн кетип атат? Биздики таза. Силердики себестоимости высокий. Ооба. Эл албай атат. Ана тигилер болсо силерден кымбаттан алып атат. Себестоимости. Бизде Кыргызстанда чыгаралы эле деп атышат. Бирок бизде себестоимости высокий да. Вот ошон үчүн айласыдан биз чын чыгарган өтпөйт дагы. Ошон үчүн чет мамлекет алсалат, албаса токтоп калат да. Себестоимости высокий булардыкы. Ошон үчүн бизди албайт. Эми мына улут ден соолугунун бир жагын биз айттык. Бул тамак аш тарабынан да. Эми дары дармек жагын айтып көрөлүчү. Бул кыргыз азыр дүйнөдө эң көп дары жеген Орто Азия экен да. Ошон үчүн да кыргыз. Мен биз адамдар адамдардын ден соолугун эч ойлобой калдык да. Өлүп кетсе мага акча болсо болду. Мен эптеп буга алдап дары сатсам, же болсо продукция сатсам, анан ал эмне болсо ошо болсун. Айрыкча сети болот. Деген акыл эске келип алдык да. Бул коомду элди буза турган, жогото турган абал. Мына медицина боюнча айталы. Бүгүн 2 кадам сайын аптека. Врачтарга барсаң, сенин оорубаган жериңде ооруду кылып туруп дары жазып берет, же болсо бир жериң ооруса, ошол дарыны сен 10 жерин кайра ооруп чыгат да. Туурабы? Биз адамдарга күйбөй калдык. Кандай кылабыз? Сурооңузга рахмат. Биринчиден бир аз унута түшүп турмун. Сизге ыраазычылык билдирем. Ушул калктын ден соолугу, саламаттыгы боюнча ушул суроону тегерек столуга алып чыкканыңыз үчүн жана чакырганыңыз үчүн сизге чоң рахмат, ыраазычылык билдирем. Анан да башында айтам деп бир аз эми унута түшүп турмун. Мындай да, бул жерде дары дармек боюнча айтардан мурда биздин мамлекетте 18-жылы декабрь айында улуттун калктын ден соолугу бул өнүккөн өлкө деген ушундай чоң постановление кабыл алынганда 19-жылы 1 январдан баштап ал программа толугу менен мындай чыккан ишке кирген. Ишке кирип ал жерде ар кандай проекттер поэтапына кеткен. Биздин азыркы ушул көтөрүп аткан маселелерди ал жерде бүт баардык специалисттер катышып ошо тиешелүү баардык министерстволор катышкан, коммуникациядан баштап информационный эмелер менен иши кылып баардыгы система иштеп чыккан. Бирок ал программада биз азыркы айтып аткан бүтүн ошол жумуртка жана тоок, эт баардык маселелер ал жерде каралган. Бирок ал 19-чу баягы поэтапына эжеквартальный болуп кеткен да, анан пандемия менчи бир топ тоскоол болду. Ошол программаларында мындай поэтапна реализация болушуначы калктын саламаттыгыны көтөрүү жана сактоо боюнча кеңеш багай. Ал боюнча баардыгы биз таанышканбыз, баардык министерстволор таанышкан. Анан азыр мен айткарым, адамдын ден соолугу ошол бир эле ошол дарыга, албетте дары дармек биринчи орунда турат деп айтабыз. Анан бирок ошону сапаттуу дарылар менен камсыз кылуу, сапаттуу дарылардын Кыргызстанга келиши албетте бул мындай бир көп күчтү талап кылат. Анткени мен жана айтып атабыз да, адамдын мисалы үчүн көп дарылар баягы контрабанда жолу менен келип атат, көзөмөлдөн чыгып кетти депчи. Эми бизде атайын ал боюнча департамент иштейт. Бирок аларда мисалы үчүн безопасность лекарственных препаратов деген специальный отдел бар. Ал боюнча өзүнчө специалисттер иштейт. Бирок мен сиз менен макулмун, чындыгында эле акыркы кездери аптекалардын саны мындай как коз карындай жайнап кетти да. Аларга контроль жок. Биздин сырттан келген дарыларга да контроль жок. Дарыларга да контроль жок болуп калды. Анткени мындай да, бүт эле ушул дарылардын женериктери же болбосо жасалма түрү менен алынган клиникалык испытаниядан толук жетиштүү өтпөй калган. Бизде же оригинал дары жок экен, э? Жок, бар. Оригинал дарылар бар. Бирок биз медицинада одобрение кылабыз. Ошол доказательный медицинадан
медицинадан өткөн гана дарылар менен ошолорчу ал да эмне үчүн доказательный медицина деген сөз ал безопасность данного препарата ал препарат толугу менен мындай безопасность эмнеге коопсуз деген ден соолукка зыян келтирбейт ал толук биринчи экинчи үчүнчү этаптагы клиникалык испытаниядан өттү дегенди айгинелейт да бирок ошого карабастан мисалы үчүн биздин мамлекеттен мындай бир кандай оор маселелер бар мисалы үчүн дары дармек сапаттуу дары дармектер дейли мисалы үчүн оригиналдары келип Кыргызстанга келип түшүү үчүн биз биринчиден ал дарыларды өзүбүз чыгара албайбыз биз муктажбыз импорткачы өзүбүз алып келебиз анан бирок аны регистрация кылыш билесиздерби канча доллар турат да мисалы үчүн абдан көп кымбат болуп калат э аны фирма регистрация кылыш үчүн абдан көп акча жумшайт анычы ар бир келген партияда алар келген эмесинде үлүшүндө алар сертификат соответствиядан өтүш керек ал ошо безопасность текшерилет ал боюнча бизде целый лаборатория иштейт ошол дарынын эмне экен безопасностун текшерген алар чыгат бирок ошого карабастан баягы тез байуунун жолун жолдогон компаниялар мен макулмун баягындай тез байып кетейин деп акчанын көзүн карап баягы контрабанда менен тиги башка бир жолдорун таап алып келгендер албетте бар аны жок деп айтыш да кыйын бирок мындай дейм бул иши сиз ушул дары дармекти тейлейсизби же болбосо сиздин профессияңыз башкабы жок мен значит биз сизди кыйнап атабыз да дары жөнүндө эле айттырып атабыз жок мен дарынан сиз непосредственно дары менен заниматься этпегенден кийин болгондон кийин бардым жок сиз өзүңүз биз айткандай эле айтып атасыз өзүңүздүн профилиңиз боюнча айтсаңыз мына мен эгерде дары менен эме этсеңиз мен бир сөз бир суроо берейин дедим эле да мисалы бир өрөөндө 5-6 аптека бар аябай көп ошого барсаң бир эле дары бул жерде баланы башкача тиякта башка тигинде 20% кымбат тигинде 30% кымбат бир эле дары анан муну контролировать этиш керек да мен ойлойм ошондо ким канча койсо ошончо сатылып атат биздин өлкө азыр капитализмге өткөнбүз андай кылбаганга болбойт антимонополия эме агенттик деген жоюп салыш керек анан бул эми ушуга таң каласың да мен өзүм кээде интересовать этип мындай карапсаң действительно таң каласың да эмне үчүн муну контроль этип бир эле чөлкөмдө турат бир эле көчөдө бир эле көчөдө ошондо менимче 5 аптека болсо арасынан 10 сом 20 сом 30 сом кээ бир уяты жок 100 сомго чейин бирде айткандан деле бир эле кварталды ар түрдүү баада сатып сизиңиз жооп берип коеюнчу мынтик болсо кичинекейэле сумма да а тигиники огромный сумма болуп атат да анан анын үстүнө дарыны в основном пенсионерлер алат да ал мисалы жанагыл 2000-3000 алган пенсионерлерге 100 сом деген өзү приравнивается где то бир $100 да жана кемел ага анан алар врачтар мынтет муну дарыны түкүнчө жерден гана аласың деп коет да кымбат өлө кымбат ал дагы ошондо байланып калгандар ортосунда экөө орто акча жейт анан дагы мындай да мына мынакей неме жөнүндө кечирип коюңуз мен сизге суроо берейин деп атам да азыр менин жообумду медиктер мына медиктерге мен суроо бергим келет да жалпы эле медиктер азыр медиктердин баары угуп атат да бул медиктер жанагыл здоровый тиги ден соолукту сактоо тиги боюнча пример болуш керек да мен таң калам медиктерге медиктер арыктагыла дейт өзү костюм илип атпаган медиктер бар муну туура түшүнгүлө тамаки тартпа дейт өзү тамакини бурулдап турган медиктер бар жана башка кылык жоругун айтпай эле коеюн допустим кээ бир убактарда вот ошон үчүн медик раз сен медик болдуңбу сен действительно ошол эл сага приравнивать эткендей болуш керек да сиз ушул медиктердин арасында ушул медиктер болсо жөнүндө эмне жөнүндө силер обсуждение кыласыңарбы министерство здравоохранения же болбосо мед академияда сиз ошол жакта иштейт экенсиңер ушул медиктер действительно өзүлөрү бул мисал болуш керек да так анан кандай болот тамаки тартса анан тамаки тартпа десе мен сурооңузга жооп берейин байке бут азыр жанагы бир эле дары ар кандай аталышта келет баалары ар кандай деген суроого жооп бергим келет да ал жерде мындай деп түшүнүңүздөр ал дары мен өзүм кандай клиницистмин такыр ал дары дермекалык фармакология эле менен заниматься этет бирок биз ар бир врач фармаколог болуш керек анткени ал дары менен оорулууга дары жазып атат ал дарынын табигый баардык процесстерин билиш керек тем более биз 6 жыл мед академияда укканда атайын ошол фармакология кафедрадан билесиз окуп баа алып чыгабыз да ал биздин мындайча айтканда оорууга берип анан ошол дары бергенден анан биздин врачтын жүрөгүндө тынчсызданып туруш керек сиз айткандай ал дары кандай эффективдүүлүгү кандай тескери таасир тийгизбейби депчи анан жана биринчи сурооңузга так жооп берип коеюн ар бир дарынын ошол аттары окшош бирок ар кандай мындай баалары деген сурооңуз боюнча
боюнча же болбосо бир эле группага келген дары аттары ар башка, бирок алдары нече, ичиндеги субстранттары ар кандай болуп калышы мүмкүн. Же болбосо бул жана сиз айткандай эле компаниялардын өздөрүн койгон нарктары болот да. Аны деген эми азыркы учурда, муну акыркы жылы мул ошо аябай жакшы көзөмөлү болуп атат. Көзөмөл жок деп айтууга мүмкүн эмес. Уже башталды көзөмөл контроль ошол баалардын коюлушу боюнча дарыларгачы. Ал биринчиден, анан экинчиден компетенция боюнча менчи ошондой суроого келип так калдык. Врач мен ойлойм, адамдын өмүрү менен күрөшкөн дарыгер ал жогорку компетенциядагы адам болуш керек. Бардык тараптан компетенттүү. Баягы биз айтабыз го, врачтын, хирургтун колу эмне холод, мындай муздак, жүрөгү жылуу болуш керек. Ал оорулу анга пациент эмес, оорулага тууган болуш керек да. Жүзү да болуш керек. Жүзү да жарык болуш керек. Ошол оорулуга ал мындай тууган катары кабыл алыш керек да, пациент эмес, тууган катары. Келет деп атабыз, ошондойлор болбой. Анан бирок сиз айтасыз, сиздер өзүңүздөрчө, мен экинчи сурооңузга жооп берип коеюн. Сиздер ошол врачтардын ортосунда сүйлөшөсүздөрбү деп атпайсызбы мындай? Эмне ошол компетенция врачтар боюнча, албетте биз ал боюнча биз даже вот илимде это медицина академиясында бизде атайын сабактар окулат. Диантология врача, врачтын компетенциясы кандай болуш керек? Студенттер уже бизге биринчи курстан баштап ал сабакты өтүшөт жана ошол ошондой эле ошол врачтар жогорку компетенцияда врачтар болуш керек. Аны биз еще аны мисалы үчүн көп эле жылдар иштеп калган врачтар менен да иштешебиз. Бизде биз мынул мамлекеттик атайын улуттук ден соолук боюнча стратегия жок дегенди мен кайра козгогум келип турат да. Илгери билесиздер, ар бир мектепте мед бөлмө бар эле, туурабы? Ар бир университетте бар эле, ар бир окуучунун ден соолугун карап чыгат эле. Бул мамлекеттик саясат болчу. Бүгүн барбы мектепте? Жок. Университетте барбы? Жок. Эмнеге? Карайбы? Карабайт агай. Агай, биз көрүп жүрөбүз да. Ким балаң тишин карадыбы? Мисалы лицензия бербейт да, студенттерди окутууга. Мектептин балдарын окутууга лицензия берилбейт. Бизде бүгүн бүгүн биз кимдир бирөөгө үмүт этип сен ушуну жасашың керек деп отурган менен майнап чыкпайт экен. Биз ар бир адам өзүбүз жасашыбыз керек экен. Муну таза ушуну жесек болот, муну жаман муну жебешибиз керек. Балага да үйрөтүшүбүз керек экен, өзүбүз да билишибиз керек экен. Турабы? Анан бир медиктерге ак халатына ишенип алып, алардын айтканын жасап отурсаң дагы жаман экенин көрүп алдык. Америкадан бир киши келди да, мен бир жакын адам, американын сөзү. Анан кулагы ооруп калды. Анан барып туруп доктурга алып баралдагы кулагыңа жанагы жуудуруп дары септелсек, ал айтат жок дейт. Мен муну дейт өзүмүн баягы улуттук менен биринчи жаштакай дарысы жок дарылайм дейт. Тап такыр болбой калса мен доктурга барам дейт. Көрдүңүзбү? А биз болсо кичинекей өрнөсө эми мурда кыргыз деген кирнелеп деле айыктырып койгон керек болсо. Туурабы? Мурда кыргыз бизде чоң эле айтчу. Катуудан тиш, жумшактан ич жана ич оору деген болчу дечү. Азыр деген оорунун толтура оорусу бар да. Бүгүн жап жаш балдардын бөйрөгү, боору, өпкөсү ооруп көрүнгөн жерден акча издеп жүрөт. Туурабы? Мен ошол учурдан пайдаланып бардык биздин Кыргыз Республикасынын калкына мындай кайрылуу жасагым келет да. Биз азыркы учурда любой супермаркетке кирсек биринчи мындай кооз татына, фруктыларга, ошол эмелерге, овощилерге, фруктыларга, жер жемиштерге кызыгабыз да. Бирок ошонун канчалык бизге мисалы үчүн ал келгенине уже 2 ай болду дейли. Мисалы үчүн Азия өлкөлөрүнөн же Европадан, Польшадан келген алмаларды көрүңүздөр. Ошонун ичинен именно мен баса белгилеп айткым келет да. Мисалы үчүн алма, груша, апельсиндер. Алар сөзсүз Кыргызстанга жеткичеңде кеминде 1 ай, 2 ай убакыт жолдо талап кылат да. Бирок ошол учурда алар эч кандай сапатын жоготпой, көйгө көк, кызыл кызыл болуп жетип келет да. Анан ал жердеги биздин баягы алар саларда ошол салып аткан ящикте обработка, химический элементтер менен обработка. Ал өзүнүн сапатын жоготпош үчүн алардын сыртын атайын химический, например, химиялык элементтер менен обработка болуп келет.
жанагы өзүнүн сапатыны, жанагы тарзапачировкада бузулбашы үчүн жана көпкө хранение болушу үчүн. А бирок эл биз өзүбүздүн продукцияны албай эле ошол сулуу сырты кооз жемиштерге аракет кылабыз. Бирок биз аны жегенден кийин аз бир мүнөт бүтүрүп коёюн сөзүмдү. Ошону жейбиз, алабыз, кызыгабыз. Ал сонун болуп турган үчүн. Анан бирок ал жердеги баягы кийин азыр билинбейт. Биз аны азыр жакшы көрүп жей беребиз. Бирок биз азыр калктын денсоолугун бирок бир канча убакыт аны айта албайбыз. Бир канча убакыт өткөндөн кийин ал ооруга алып келе турганын биз азыр өзүбүз да айта албайбыз. Ал канча дозировкада обработка болду сырты Кыргызстанга келиш үчүн. Аны текшерген, аны обработка алганда канча допустимый ПДД доза менен ал обработка болгон ал жемиште эле. Ал деле бизде текшерилбейт. Ошондуктан биз бир гана айтабыз, мен суранып кетет элем, ошондой продукцияларды жаш балдарга бербесек, эгер жей турган болсок, аны абдан таза жууп жешибиз керек. Мисалы үчүн мен айткым келет, Россия Федерациясына ушунчалык мен ыраазы болом да, ал чоң держава. Алар деген Россия өлкөсүнө ошол мынул фенол содержащий эмелер менен обработка болуп келген, химикаттар менен обработка болуп келген продукциялар Россияга кирбейт. Например, фенол, а бизге ошол Россияга болсо кирбейт алар. Мисалы үчүн ГМО, ГМО жөнүндө айтайлы. Ошол эле таң калыштуу нерсе, ГМО генетически модифицированный организм. Карасаңыздар, ошол кандай бул табиятка каршы нерсе болуп атпайбы ал? Алманын сырты алма, бирок ичине кесеңиз ичи мандарин. Жапилисин болуп чыгат да, бул генетически баягы инженерия менен өзгөртүлүп жасалып келип атат да, анан бирок бул бизге келип атат ал нерселерчи, биз ага таң калып, ии бул укмуштурбайбы, кызыктырат да баягы компаниялар өздөрү кызыктырат. Батыш өлкөлөрү, например, көбүнчө алар ал ГМОну чыгарганга аларга удобный, потому что алар минимизирует расходы, суу аз кетет, сакталышы көпкө чейин, а бирок аны биздин өлкөлөргө баягы өнүгүп келе аткан өлкөлөргө келсе, биз аны дагы карабай жатабыз. Ошол убакта азыр Россия, например, ГМО такыр кирбейт Россиягачы. Ошол биздин рынокта ошолордун присутствуусу үчүн уруксат уже вызывает вопрос. Мен баятан бери ушул нерсени айтып атам. Сиз баятан мен айтканды айтып атасыз да? Мен мындайча айтайын деп атам. Биздин эми мен мында өтө негизги сөздү жок, сөздү айткым келди да. Кыргыздардын жана маданияты деп атпайбызбы? Тууз, тууз биздин бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун бизге берген баасы да. Ушул Кыргызстан дейт, Орто Азия өлкө, Баш Азия өлкөлөрүнүн арасынан эң көп тузду жеген бул Кыргызстан экен деп атат да, Кыргыз Республикасы. Биз тузду эң көп колдонгон өлкө болуп эсептелинебиз. Караңыз да, туз кандай бул? Это белая смерть. Мен ушу маселе ушундан айтып атам да, бүгүн мына бир топ балдар кече мынау эле жаңы чыккан жер жемиштерди Кыргызстандан өндүргөн жер жемишти жеп алып, ич өтүп доктурга барып жатышты көптөрүчү. Ушул да. Көрдүңүзбү? Бүгүн акча үчүн болгон балекеттин баарын себептеп кызартып өстүрүп туруп андан сатып атышат да. Ал адам тиги жеген адам эмне болот бир да ойлонбойт. Мага акча түшсө болду, ал өлсө өлүп кете берсин деген саясат көтөрүп атат. Жанагы ушунун баары жүрүп отуруп биздин өлкөнүн жанагы экономикасынын өспөй атканы жардылыктан болуп атат да. Ал өзү оор эми мисалы ошо тамакты тандап жейин, тандап сатып алайын десең мүмкүнчүлүк жок болуп атпайбы? Ошон үчүн анан арзан, мисалы жанагы эт маселеси кымбаттап кетпедиби кийин? Хотя бизде эт кымбаттабаш керек эле, ал этти кымбаттатпаш үчүн биз мына жайыт негизи түбү эмне? Түбү биз жана качественный эт жей турган болсок, качественный мал үчүн продукция дей турган болсок, себестоимости низкий боло турган десек, биз жайыттыгын жешибиз керек. Так, ал жайытты жейин десең, биз жайыт боюнча дүйнө жүзүндө 9-чу орунда турабыз. Алпийский, субалпийский жайыт боюнча, качественный жайыт боюнча. Эми ошол жайыттын бизде тең эле жолдун боюн өлгөндөй кылып бүттүк, аңтарып отуруп бүттүк. Ал эми алыс машине барбаган жерге азыр төөнү бул кызыл китепке кирди. Төө менен көчкөн эч ким жок. Ошентип жайыттын теңи асвайыны болбой бүтпөйдөн кооз чымчыктар жеп жатат, чилип чөп. А так ошон үчүн этти көбөйтө албай атабыз. Эгер жайытты жакшылаксак, анда элдин действительно машина көпүрө салып берсек, жол салып берсек, значит жайытка эл көчөт эле. Бул көп маселе да. Бул действительно кудай кандай көп маселе. Анан бир сөз да, туз боюнча мен Амосов деген болгон 94 жашка чыккан кардиохирург Украинанын, ошонун «На счастье, несчастье» деген китебин мен бир мындан 20 жыл мурун окуган. Ошондо айтат,
Тиги өз-өзүнө суроо берет да. Биз өзүбүздүн тишибиз менен өзүбүзгө орусча, мен кыргызча которайын, өзүбүздүн тишибиз менен өзүбүзгө көр касып атабыз дейт да. Анан анда айтат, эмне кылып сөз керек анчын көр каспас үчүн деп. Мен ошондо айтат, биз так тамакты даамсызрак жасашыбыз керек дейт. Даамсызрак. А эмне кылып даамсыз жасайсың? Деп айтат, тузду аз кошуп. Тузун азыраак кылып койсоң, эч качан тамак дамды болбойт. Эч качан ал тузу азыраак тамакты эч ким аягына чейин жебейт деген сөзү бар да. Анан действительно жана даамдуу тамактын баарын эле жана мектептердеги балдардын жеп атканы деле. Анан ушунун баары эле тузу көп болуп атпайбы? Анан жанагы бүт туз эмне болот? Өзүңөр билесиздер, мына медиктер, мен медик эмесмин, бирок баягындай медицина китепти көп окуйм да, туз презервисе бөйрөк турат да. Ал эми карачы, эми гемодиализ кеп түшкөндөр ай сайын 100 киши гемодиализге түшөт. Жапташ балдар түшөт. Значит, туз барып туруп бөйрөк туруп урматтуу коноктор, битпеген нерсе да. Негизи жана сиз айтып кеттиңиз, бизде ички органдар абай көп депчи. Чындыгында ал жактан бул жактан жардам бергиле бөйрөгүбүздү алмаштырышыбыз керек, ал болду. Бул деген ички органдар, мына эжеке сиздин тармагыңыз как раз таки медицина боюнча бул фильтрлер да бардыгы. Ушул фильтрлер ошол жанагы биз жеген тамактын баарын фильтрлеп атып байкуштар иштен чыкты. Иштен чыкты. Ошол эле. Урматтуу коноктор, эми биз тамак ашты да айттык, медицинаны да айттык. Тамак үйтөлөм деп. Эми дене тарбияны баштайлычы. Бул дагы улуттун саламаттыгы үчүн сөзсүз түрдө керек деп ойлойм да. Дүйнөдө мен бир топ өлкөлөрдү карап көрдүм да атайын. Ар бир көп бир топ өнүккөн мамлекеттерде атайын план программасы бар экен. Эл, урматтуу элим, силер эртең менен муну тамак жешсеңер жакшы, түштө муну болот, кечинде муну тамак жесеңер сонун болот, ден соолугуңар чың болот деген мамлекеттик атайын программасы бар экен. Эгер бизде болсо, саламаттык сактоо министри күнүнө айтып туруш керек да, айланайын, муну тамак мындай, муну жегиле депчи, бул улуттук саламаттыкка керектүү. Эми ден соолук боюнча дагы менен дүйнөнүн бир топ өлкөлөрүн карап келсем, бүт бардыгы ошол чуркап спорт менен машыгып басып ушундай бир өзүнүн программасы бар экен да. Бизде андай жок. Сен чурка эртең менен же көнүгүү жаса деген бир да киши жок да. Туурабы? Бул дагы саламаттыкты сактоонун негизги багыты деп билем. Ошону үчүн бир нерсе кылыш керек багай? Бир нерсе ушу да. Мына союздун убагында эми биз мурунку партиянын кызматкерлер ушу союз жөнүндө айтсаң эле ошону сагынып аткандай көрөт да. Ошону эле баягы иштеп жүргөндө ушундай эле жакшы жактары бар. Жакшы жактарын алыш керек. Тарыхты эстеп коюш керек. Ошол мурун союздун убагында мына кеңеш билесиң, бул кыздар андай жаш болуш керек. Ден соолук деген журнал чыгар эле да. Ден соолук деген журнал чыгарды. Здоровье деп союздун болчу. Бул жок, кыргыздар үчүн да, кыргыздар үчүн эми ал тиги кыргыздар жөнүндө сүйлөйт. Эми ошол министерство здравоохранения менен бул жазуучулар союзунун ортосундагы журнал болчу да. Анан ошол ден соолук деген журналды ар бир калкоосчу, ар бир кетменчи, ар бир механизатор, ар бир үйүндөгү пенсионер бүтпөйдөн ошону окуй эле да. Милдеттүү. Анан суроо берчү, ар ким менин моментим атам кандай болот, менин ичим үчүн тоор жүрөт эмне десе, сиз момундай кылыңыз, момундай кылыңыз, момундай кылыңыз деп даже кээ бирөөнүн суроосуна жооп берчү да. Эми эми жана орусча жоош тигиндей мындай деген немелер бар да. Ушул кыргызча жетиги түптөгүлөр окуй турган кылып ушул бир кыргызча министерство здравоохранения алдында может быть эми еженедельный деп айта албайбыз, ежемесячный, болбосо квартально мына мындай кылып биздин карапайым фермерлер, пенсионерлер, так үйүндө отурган кишилер, вот ушулар кандай кылып туура тамактаныш керек. Так мисалы өрөөндөрдө да бар, өрөөндөрдөн да бизде кыргызстан кызыктай өлкөбүз слушай, так бизде тиги арабандан тартып тиги нарындын ак сайына чейин окумуштай болгон вертикальный зона эле, ар бири өзүнчө эле бир кызыктай природасы бар да, ошого жараша тамактаныш керек. Эгерде нарындыктарды эт жебегиниң, сен этти азыраак жегиниң только сен арбуз жесең анан жесең өлүп калат, ал болбойт, потому что высокогорьяда так жанагы наразижонный воздух, а жерде сөзсүз эт маселеси болуш керек да. Вот ошондой кылып өрөөндөргө карап мисалы нарындыктар мындай тамактаныш керек деп эми жалпысынан жок дегенде бир чыгарып койсо ошол эме болуп калат да. Ошондой кылып айыл жериндегилерге ушу туура тамактанганда мисалы айрандын составында эмне эмне бар, вот айран кандайча пайдалуу, так кымыз кандайча пайдалуу, жарма кандайча пайдалуу,
Jarmanın türleri var, atalası var. Bozo degen jakşı görüşet, bul kanday bolat. Ejigey degen emne, kurut degen emne. Emi kurut jönünde söz kılgalı. Kurutu tustap koyup ele mına bu jerde baldardın bar jalap atat jana, şor jegen emne dey bolu ele. Andı eştike jok. Tartkan sütten olup. Tartkan anda jirde eştike jok. Hiçbir tust ele alıp kelip satıp atabız. Tust ele 5 tiyinde mına mındaydı. Ağa oşol. Oşon için janağı, menen bütöyün janağı, abizatte minzdirap, eger gerek bolsa. Uşul bir jurnal çıkarıp elge karapayım edin. Mesela şarlıklar bilemiz. Kanday tamak ışık gerek, kanday ışıklı bilemiz. Ayıldağlar bilmeydi, ayıldağlar edim ne olsun. Anan dozanı da ışık gerek. Geğir uraklarda ölgünde toy olavuz. Hmm. Bir toy olavuz, ertengine mesela ayıldağ mal bakkanda. Ertengine toyup getersin, geri elge çıkar, mal alıp geçinde gelesin, aç kaval ondan ölgünde gayra tamak ışıksın. Bütü. Den soğukların orasları ayırtı. Oşol için, tak. Oşol denağı, daşımda şarlıklar dile bilmeyiz. Üstüm tak, geçinde toy kovarganda, так, мисалы 6'da başlat deyti bolsa 8'de başlat. 8'de başlat. Ayağında 5 parmak kelet, saat 11'de 5 parmak kelet. Güpçü kelesin de anan jatasın. Joq, uyga kelip alıp dağ jeysin. Dağ jeysin. Kırgız dağı jey, çay içiş kerek. Mına oşentip at densoluk buzulup atat. Otot şu şahardagılarga dağı distitutine geçki tamaqtı momunday kılgıla, bolsa toyda mınday kılgıla, ana mına kılgıla degen bir какой-то bir bizde şunday bir reklamny de bolsa bir каким-то образом şunday bir bu sayasat bolsa ki Үкілеттер шығарса, ошон оқыса, иманын бар эле сактабайт. Түн ичинде тамакты өлгөнчө жеген киши өмүр бою деле жей берет. Бирок хотя бы ошол, мисалы, ошонун бир 4-5% дагы жүрүп отуруп, майдалап-майдалап, акырындап жүрүп отуруп, анан элдин баарына тарайт эле да. Вот анан жанагы көп жашаган мындай ден соолугун сактаган адамдар бар да. Вот жанагыл немелерге, буклеттерге болбосо аны мен айткан Минздрав жанагыл кандай кылып ден соолук тоңош керек деген сөздөрдө ошолордун выступлениясы организовать этиш керек. Мына мен лично мына мындай кылам. Вот. Менде мына мындай кылам. Мен дары ичпеймин. Мен давлением ордунда, тижемде ордунда, бассам турдамда ордунда, ойлонумда ордунда. Дегенде белим да ордунда, башкасы да ордунда деп айта турган кылып туруп, ошолордун статьясында берип турса, значит, бул киши көп жашаган киши карын сөзүн капка сал дейт. Ай, не только кары. Бул кадимкидей эле турбайбы дегендей кылып эл окуйт эле да. Вот ушундай Минздравтын алдында бир актуалдуулугу жок деп коёюн ба? Жок, ошондой азыр актуалдуулугу жок. Неге дегенде биз глобализация болуп атабыз. Интернетте ошонун бардыгы бар. Андан көрө биз супер инфо деп укмуш окуйбуз да. Интернетте бар, ушун бар. Кемал агам айтып атпайбы жана курут жөндө азыр курутту тез катышынча аливастер деп эмне деген жана бир ошондо тез катып турган курулуштун эмесин кошуп кеткен. Көрбөйсүңбү? Көрбөйм. Эми ал ичке киргенде эмне болду? Ойло, ошону көрөбүз. Дагы сөзөшүп кеткенде мындай да аз калды кыска сүйлөм саатты карап атам. Анткени мындай да биздин жанагы физкультура жөнүндө болду эле суроочу ошо кайра кайрылым келип атат да. Мен бала кезимде ар бир үйдө радио болчу эле. Эрте менен туруп бардыгы тургула, анан кийин биринчи бул ар бир үйдө болчу ал радиочу. Ошол гимнастика менен ошол эрте менен гимнастика менен биздин жашоо башталчу да. Бул союздун мындай кулашы бир топ зыян алып келди. Ошол система жоголду бизде. Анан экинчиден производственная гимнастика деп баягы отурган адамдар 2 саат 1 сааттан кийин ордунан туруп гимнастика ойношчу эле. Ал дагы жок болуп кетти. Анан ал ошонун минус айткым келет да. Азыркы үчүнчү минус болсо, биз азыр эмнеге көндүк? Байке, биз азыр баарыбыз жумуштан келебиз, диванга жатабыз, креслодо турабыз, жумушта да отурабыз, үйгө да отурабыз, машинада да отурабыз. Биз только отурабыз. Барбайбыз, бизде ушул гиподинамия жейбиз. Ошол ким мешает этот атал? Жок, ал ар бир жок, бул нерсе, бул мындай цивилизация бизди ошого алып келип атат да. Мындай баардык ким мешает этот? Отуруп, көбүнчө отуруп, жумушубуз деле отуруп, анан телефондо баатса интернет иши кылып атпайбы бүт интернет булактарына кирип жоёлу деп атабыз да кеттин басылышында биз жоёлдагы ушул сергек жашоо өтөдү деген маселе да бизде Минздравта дарыгер деген газета чыгат уксаңыз дарыгер газета чыгат кыргыз тилинде чыгат ал жерде бүт илимий макалалар чыгат кеңештер чыгат да ал газеталар көп эле үйлөргө жетет ал бирок аны окуган адам мындай азыраак болот сиздин кураңызда окуйт да көп эле жаштар окубайт телефондо эмне менен алекта мындай телефондо курчак эле көргөн алар үчүн телефондо балекеттин бардыгы бар да бирок ошонун жакшы жагын карабайт да полезный жагын карабайт да ошо экөөбүздү сүйлөп отурабыз да эми фейсбукта мен карап жүрөм орусча болуп жүрөт орусча любой бар кандай тим эле укмуштар бар да бирок кыргызча фейсбуктарда выступленияди көргөн жерим жок только эмне бар кыргызда мамакеевди чыгарып коет
Же болбосо тиги калган профессорлор чыгарып коёт деле, дары жөнүндө жазылат. Мына, мына эки төлкө дары жөнүндө. Алмашин бар, ал фейк деп коётлар. Эми мына жерде биз айтып аткан нерсе, бул баардан ошо биздин жалпы элдин ошо мынабы биз айтып аткан маселелер боюнча маалыматтын аздыгы. Жанагы Facebook, Instagram, TikTok мындай социалдык тармактарга ишенип алып эле көп учурда биз мындай накта эл чогулган жерде болобу, же бир мисалы окуу жайларда, мектептерде болобу, мындай маалыматты кеңири бере албай атабыз да. Бул бир жагы, ылдый жагын эсептегенде, жогору жагынан келгенде мына бул карындашыбыз суроо берет да, ушу ким буга биздин жогору жактагы мамлекеттик деңгээлде көңүлдүн бурулбагандыгы. Жанагы эле ошол азык түлүктү айтып атпайбызбы? 75% чет өлкөдөн келет. Ал эмне деген нерсе? Ал жанагы эле ишкердүүлүктү өнүктүрүү, жол тогул баш керек. Каалаган сатып алып келет да, азыр жана транзир, транс майлар бар. Ошолорду колдоно баштады азыр биздин бир штак чыгаруучулар. Аны эч ким айтпайт, текшерүүгө болбойт. Анан ошол эле учурда биздин мындай саясатыбыз бар. Экспортту көбөйтүү деп. Анан булардын жакшы чыгарган азыктардын баарын экспортко жөнөтөт, ярмарка өткөзүп, алар алып алат. А мына Евросоюздун эмелери менен да иштеп жүрбөйүнбү? Аларга мисалы мында жана өздөрүнүн берген мындай тизмеси боюнча анализге жооп бербеген азыкты эч убакта киргизбейт. А биз тиги генетикалык өзгөртүлгөнү менен да алып атабыз, ар түрдүү боектор менен кошумчалардын баарын алып атпайбызбы? Анысы аз келгенсип, ошол жактан сырьёлорду алып келип биздин ишкерлер чыгара баштады. Ошон үчүн жанагы экспортко өндүрүүгө биздин жакшы азыктарды берүүнү азайтыш керек, же болбосо такыр токтотуш керек дагы. Биринчи кезекте өзүбүздүн элди тоюндурушу керек. Ошол жөнүндө мен көп эле айтып атам. Мына ошол эле топоздун этин, анан биздин балды, Кыргызстандын балын. Ар бир мисал бир жактан делегация келсе, ошолорго биз силерге топоздун этин жөнөтөбүз, биз силерге топоздун этин жөнөтөбүз, баарын айтат. Мына акыркы жолу биздин тышкы иштер министри Индонезиянын элчисине ошентип айтып атат. Биз таза топоздун этин беребиз. Андан мурун Кытайдын элчисине айтат. Биз таза топоздун. Бере алабы? А топоздун башы ошолорго жетеби баарына? Өзүбүздүн Кыргызстандын элине тойдура албай атсак. Сезонго жараша. Кышында бере алабыз, а бүттү ошону менен токтоп калабыз. Жок, анан ошонто эмне кереги бар? Ошондо экспорт өнүктүрүү деген мааниси. Кыскача айтып коюңузчу, кандай-кандай тамактарды жеш керек? Кыскача сиз билесиз го. Бизде эми мына медиктердин жардамы менен, анан биз окшогон технолог азык түлүк боюнча ошолордун жардамы менен 10 тамактын группасы аныкталган да. Бирок ошонун ичинен эң негизгиси жанагы белок. Биз Кыргызстандын элинде жаныбарлардан келген белоктор организмде аз. Кыргызстандын эл жанагы углеводдор менен тамактанып калды да. Ошон үчүн сүт, эт, балык ошо үчөө сөзсүз болуш керек. Сүт боюнча биз киши башына эсептегенде азыр жанагы физиологиялык нормага жетип калдык буюрса. Бирок ошолордун эле ичинде нан азыктары бар, анан кийин кант. Канттан кант бар, анан канттан жасалган кондитердик азыктар. Ошолор толуп кетти. Ошолор да аябай толуп кетти. Эми жумуртка жана ал дагы жанагы жаныбарлардан алынган белок. Ошол сүтүңүз да жумурткаңыз дагы неме болуп атпайбы? Алсаңыз баягы натуралдуу эмес да. Эми аны андай ошо да баягы биздин бир президент кана алып келгиле факт, эч ким алып факт бере албайт. Ошон үчүн азыр биз анан жашылча жемиштен биз жашылчалардан көбүрөөкпүз, мына бирок мөмө жемиштен Кыргызстандын эли ушундай жакшынакай жерде жашап атып арттабыз. Ушул боюнча саясат болуш керек. Жашылча жемишти мына биз эмне эрте чыккан жанагы гилас, половерүк, абрикос, мына ысык көлдүн абрикосу эмитен контракт менен бүт кетет Сибирге. А өзүбүздүн элибиз эмнени жеп атабыз? Өзүбүздүн элибизде Ирандан, Турциядан ар түрлүү нерсе менен мындай обработка кылып мындай иштетилген алардын баягы сакталыш мөөнөтү, жеткириш мөөнөтү узарт
айтылсын деген нерсе менен. Мына вот накта банан жөнүндө мен дайыма тескери пикир айтам. Уккан кишичи азыр банан жердин барында тойдо да, ашта да берилип атат. А бананды те Эквадордон, Коста-Рикадан ошо мындай эметтем да атайын газ менен бекитип туруп тиги таңгактарга анан жөнөтөт. Анан ал ачканда жанатып сарыч болуп калат бая. Анын зыяны канча экенин биз окшондор билебиз. Эми ошол жөнүндө маалыматты жеткире албай атабыз да калкка, жалпы калкка. Оп, мына элдер окшун. Жанагы ден соолук боюнча да биз кандай өлкөбүз? Биз толук өлкөбүз. Кичинекей үйүбүздөн аттын жалында чоңойгон элбиз. Демек ошол ат оюндарын биз эмне үчүн популярдуу кыла албайбыз? Ошол тоого чыккан трекинг, хайкингдерди эмнеге биз популярдуу кыла албайбыз? Мен мисалы эртең трекингге кетип атам. Бир тоонун башын чокусун багындырып келейин деп атам да. Мен өзүм ошол мен жана эжеге сизге айтып атпаймынбы? Андай мындай деп налган мен ошол кишилерди ошол тандоодон ким мешать этип атат? Ар ким өзүнүн ишке деген өзү ошол каалоосун болуш керек, бирок ошол нерсени ошону дагы биз мамлекеттик деңгээлде ошол программаларды киргизип анан ушундай кылыш керек деген бир маалыматтык көрсөтмөлөрдү беришибиз керек. Программалар бүгүн убакыт бүтүп калыптыр. Бүтүп калды. Жанагы атты айтып атпайбы? Мына бул кыз абдан ат жакын. Эми мына ипподром жок бизде, ипподром. Ипподром азыр талкаланып калыптыр. Немерин ипподром салыш керек да? Урматтуу коноктор келип бергендер үчүн чоң рахмат. Мен ар дайым менден 5 эсе кыйын кишилерди чакырып, элге сөзүн айтып берсин деп атайын чакырам. Келип бергендер үчүн чоң рахмат. Урматтуу элим, ден соолук болуш керек. Ден соолук бекем болсо, мамлекетибиз да мыкты болот. Кийинкиде көрүшкөнчө. Бар болуңуздар.